Саламатсызбы? Биздин каналга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуңуздар. Тилекмат Гуренов деген айкырган бир жинди чалыш неме бар. Кыргызстанда или бой маселеге тиши өтсө да, өтпөсө да мурдун тыгат. Жашоосуна, жеке тагдырына нааразы дейт жакындары. Жалкоо элди шантаж кылып, кыйкырып, коркутуп жүрүп акча табат экен. Эми пилге өргөн кандекти эле абалап, каңшылап, улам бир жерде үрүп жатат. Башкаларды сындагандан мурда өлкөм үчүн мен эмне пайда келтирдим, азыр эмне пайда келтире алам деп көзгүдөн өзүнө бир да сын көз караш менен карап койсо жакшы болмок. Элди, башкаларды сындаш оңой, а өзүн сындаш кандай болот болду экен? Бул өзүн таптакыр эле өзгөчө, ашынган акылдуу сезип алды. Эсиңе келчи Тилекмат, каңшылап элдин оюн тескери бурбай, оозуңдан качан жакшы сөз чыгат? Же сенин жеке тагдырыңа болгон нааразычылыгыңа эл күнөөлүүбү? Имаш Жолдошев. Кытай Кыргызстанга гранттык долбоорду ишке ашыруучу адистерин жардамга жөнөтөт. Сиань шаарындагы буга чейинки эки тараптуу Кыргыз-Кытай сүйлөшүүлөрүнүн жыйынтыгы менен Кытай эл республикасынын жетекчилиги Кыргызстанга азык-түлүк жана гранттык жардам берүү чечимин кабыл алды. Бул тууралуу президенттин расмий сайтында жазылган. Кытай тарап 40 000 тонна ун, 20 000 тонна кум шекер, 20 000 тонна өсүмдүк майын, азык-түлүк жардам катары берүү жана 350 миллион юань, 54 000 АКШ доллары чамасында акча каражатын грант түрүндө бөлүү маселесин чечкен. Бийлик бул каражатты инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашыруу багытына колдонуу ниетинде. Мындан тышкары Кыргызстанга 150 000 доза Кытай вакцинасынын экинчи партиясын кайтарымсыз негизде гуманитардык жардам катары берүү чечими кабыл алынган. Ошону менен бирге Кыргызстандын Кытайга болгон мамлекеттик тышкы карызы боюнча төлөмдөрдү кийинкиге жылдырууда кошумча төлөмдөрдү эсептөбү, ошондой эле COVID-19 пандемиясынын кесепетинен убактылуу токтоп калган ишти улантуу, Кыргыз Республикасына гранттык долбоорлорду ишке ашырууга кытайлык адистерди жөнөтүү маселеси чечилди. Кыргыз тарап Кытайга өлкө жетекчилигинин көрсөткөн колдоосу үчүн ыраазычылыгын билдирет. Кыргыз Республикасы эки тараптуу мамилелердин жигердүү өнүгүшүнө жана эки өлкөнүн, эки элдин кызыкчылыгы үчүн стратегиялык өнөктөштүктү бекемдөөгө кызыктар. Булак 7 ТВ чекиткейи. Өмүрбек Текебаев. Соңку камоолор эл аралык сотко даярдык. Атамекен партиясынын төрагасы Өмүрбек Текебаев Кумтөр иши боюнча акыркы чуулгандуу кармоолорду эл аралык сотко даярдык менен байланыштырды. Ал мындай пикирин Азаттыктын эксперттер талдайт берүүсүндө билдирди. Бизди эл аралык сот күтүп олтурат. Эл аралык сотто Кумтөр боюнча келишим башынан эле коррупциялык экенин, президент өкмөтү баш болуп кол алдындагыларга тапшырма берип, зордоп жасатып жатканын далилдеп алып барсак, дүйнөлүк коомчулук коррупцияга терс пикирин билдирет. Бүгүн баарын массалык түрдө кармап, ушуну далилдеп жатканын өч алуу, пиар катары карабастан биз далилдедик, базабызды бекемдөө катары караш керек, деди Текебаев. Анын пикиринде Улуттук коопсуздук комитети кармалган аткаминерлердин күнөөсү жөнүндө элге ынанымдуу маалымат бериши керек. Ал эми конкреттүү кармалган адамдардын күнөөсү тууралуу билбейбиз. Тергөө мыйзам уруксат берген чекте эл менен тааныштырыш керек, болбосо бүдөмүк ойлор жарала берет. 31 майда Жогорку Кеңештин депутаттары Асылбек Жээнбеков менен Төлөбай Зулпукаров 2 айга камалды. Экс-премьер-министр Өмүрбек Бабанов менен мурдагы депутаттар Исхак Пирматов жана Талантбек Узакбаев 48 саатка кармалды. Дагы бир мурдагы өкмөт башчы Игорь Чудинов бул иш боюнча күбө катары көрсөтмө берип чыкты. УКМК кармалган мурдагы жана азыркы аткаминерлерге Кумтөр ишине байланыштуу айып койду. Буга чейин атайын кызматтын төрагасы Камчыбек Ташиев кендин ишмердигин иликтөөнүн алкагында бир нече киши камакка алынаарын эскерткен эле. Булак Назар Ньюс чекиткейи. Эми уурулардын тарапкерлери чыгышабы. Кыргыз элин Асылбек Жээнбеков, Төлөбай Зулпукаров жана Өмүрбек Бабанов кармалганы таң калтырды. Себеби эл ичинде айрым эң ооздор жана мурдагы бийликти жактагандар коррупцияга каршы күрөш тандалмай жүрүп жатат. Аты аталгандар камалбайт деген пикирлерди таратышкан. Эми алардын жаагы жап болду. Удасы менен экс-депутат Исхак Пирматов, экс-депутат чиновник Талант Узакбаев да кармалышты.
Булардын баары коррупция, мыйзамсыз баюуга шектелишкен. Пирматов мурда Кыргыз газ нефть ишканасын Майталкан ишканасында иштеп жүрүп, көп миллионду зыян иштерди жасаганы тууралуу буга чейин көп айтылган, жазылган. Ишкананын мурдагы жумушчулары ар кайсы бийликтерге анын мыйзамсыз иштерин билдирип келишкен. Бирок майнап чыккан эмес. Пирматов тергөө учурунда суудан кургак чыгып кетип жүргөн. Эми суудан кургак чыгышы кыйын болуп калды окшойт. Акыры барып арам ишке баары жооп берет экен го. Талант Узакбаев тууралуу да мурдатан көп кептер, жүйөлөр айтылып, анын мыйзамсыз иштери тууралуу элдин баары билген. Бийликтер да билишкен, бирок андан майнап чыккан эмес. Алда жоопкерчиликти кыйгап жүрүп олтурган. Себеби бийликтегилер коррупция менен күрөшөбүз деп чынында элди алдап келишти. Эми жаңы бийликтин тушунда гана чыныгы күрөш башталды. Кыргызстандагы эң таасирдүү күркүлдөр, мыйзамсыз байыгандар, арам байлык топтогондор кармалышты. Эми аларды тергеп, тийиштүү жоопко тартуу иштери жүрөт. Бирок 30 жыл элдин канын соргон коррупционерлер менен күрөшүү оңой эмес. Азыртан эле Асылбек таза, Төрөбай таза, саясий куугунтук деген сыяктуу былжыраган сөздөрдү айтышып, элди бийликке каршы тукуруу аракеттери көрүлүп жатат окшойт. Дагы эле уурларды, элди соргон митек курттарды коргоп, аларды сактап калгысы келгендер бар тура. Биринчи кезекте алар ким? Туугандар, жердештер, 1000 сом үчүн аянтка чыгып кыйкырып бергичтер. А кыргыз эли аларды колдобойт, аларды айыптайт жана жооп беришин талап кылат. Саясатчы Өмүрбек Текебаев уурларды камаштын кереги жок, үй камагына тартса эле жетиштүү дептир. Эгер бир байкуш тоогурдап камалып калса, Текебаев эстеп да коймок эмес, унчукмак эмес. Бул миллиондоп, миллиардтап уурдагандарды коргоп, аяп жатканы кызык. Балким Текебаев да бир жеринен илишкендир. Алда учурун күтүп, өзүнүн арыгын чаап жаткандыр. Мамлекетти, коомду митек курттардан тазалоо күчүнө кирди. Эми артка кайтуу жок. Баарын жоопко тартуу менен гана адилеттик орнойт. Биз баарыбыз бийликтин аракетин колдойбуз. Уурларды коргоочуларга каршы турабыз. Жалпы кыргыз эли адилеттик теңсейт. Ошондуктан биздин ураан уурунун орду түрмөдө. Кыргыз аргументи. Жапаров Си Цзиньпиндин чакыруусу менен Кытайга барат. 1-июнда Тышкы иштер министри Руслан Казакбаев Кытайдын Кыргызстандагы элчиси Ду Девенди кабыл алды. Бул тууралуу ТИМдин басма сөз кызматы кабарлады. Жолугушуунун жүрүшүндө Кыргыз-Кытай кызматташтыгынын актуалдуу маселелери жана Тышкы иштер министри Казакбаевдин Кытайга болгон расмий сапарынын жыйынтыгынын негизинде жетишкен макулдашууларды ишке ашыруу боюнча пикир алмашуу болду. Тараптар Кыргызстан менен Кытайдын ортосундагы ар тараптуу стратегиялык өнөктөштүктүн эки тараптуу мамилелерин мындан ары чыңдоо үчүн бардык деңгээлдеги активдүү өз ара аракеттенүүнү улантууга даяр экендиктерин билдиришти. Эске салсак, Си Цзиньпин менен Садыр Жапаровдун февраль айындагы телефондон сүйлөшүүсүндө Кытай төрагасы Кыргызстандын президентин өз өлкөсүнө расмий сапар менен келип кетүүгө чакырган. Ушуга байланыштуу тараптардын жакынкы убактарга каралган милдети болуп, Жапаровдун Кытайга жогорку деңгээлдеги иш сапарын уюштуруусу эсептелет. Булак ВБ чекиткейи. Тажикстанда май куюучу жайда жарылуу болуп, 9 адам жаракат алды. 2021 жылдын 31 майынын экинчи жарымында, болжол менен саат 15:30-15:45 чамасында Тажикстандагы Зархез айылында жайгашкан Sony S ЖЧКсынын май куюучу жайында жарылуу болду. Мунун кесепетинен Тажикстандын түштүгүндөгү Балхи районун өрт каптады. Тактап айтканда, күйүүчү май сактоочу бактарда жарылуу болуп, өрт аянты 40 чарчы метрди түзгөн. Жардыруунун кесепетинен 9 адам орто жана жеңил күйүк алышкан, каза болгондор катталган жок. Ички иштер министрлиги өрткө каршы техниканын 7 бирдигин жана мамлекеттик өрткө каршы кызматтын башка күчтөрүн жана каражаттарын колдонуп, өрт башка жакын жайгашкан имараттарга жана курулмаларга жайылып кетүү коркунучунун алдын алгандыгын кошумчалады. Май айында Тажикстанда бул күйүүчү материалдардын цистерналары менен байланышкан жарылуулар жана өрт кырсыктары менен 3-өзгөчө кырдаал болуп саналат. Эске салсак, 20 майда Деваштич аймагында күйүүчү май ташыган унаа 35 тонна күйүүчү май менен синаж менен кагылышып, андан кийин дарыянын нугуна түшүп, өрттөнүп кеткен. Өзгөчө кырдаалдын кесепетинен экөө
күйүүчү май ташуучу унаанын айдоочусу жана анын жүргүнчүсү экөө тең Гафуров районунун тургундары жаракат алышты. Булак УА Чекиткейи.